Kutluyer Kapatken telekanalının efir saatin tüz efirdegi mayık programması ulantat salmatsızlar bı. Biz bugün oğustağı oğuz teberler arasında kolun örçülükte önüktürü kelecegi jana manisi dalışul temana qağında gip Klaus Kadırman telegörücü kürsötü tüz efirde jürü temağa baylanışkan sıra olur sunuş pikirler bolsa 0779 16 34 32 WhatsApp nomerine sıra olurumda da yerseğinizler bulut. Bugünkü bizden studiyazın konuktoru Nurzat Jeenbek kızı Kırgızstan Kolonörçülör Kengeşinin törayımı, oşonda ele Halima Usmanova, Ayaldar Tınıştık üçün Dolbu Orunun koordinatoru bugün bize konuktu. Arbaңыздар, studiyazga hoş geldiňizler. Саламатсыздар бы, кутман таңыздар менен. Кереметтүү баткен жеринде дагы бүгүн Кудай насип кылып жолугушуп жатабыз. Баарыңыздарга жакшы маанай каалайбыз. Чоң рахмат. Нурзат айым, баткенге кош келипсиз. Эми айтсаңыз, ошол кол өнөрчүлүк соңку мезгилдерде ошол эзелтен, апалардан калган, элдерден калган кыргыз кол өнөрчүлүгү муундан муунга аназ дектеп ошол эле учурда киреше булагына айланткан айымдардагы саны арбын болуп баратат. Деги эле сиздин баамыңызда ушул облус аймагында кол өнөрчүлүктүн учурда абалы кандай экен, аны өнүктүрүү багытында кандай иштерди жасасак болот экен талашуу туралы айтып өтсөңүз. Кол өнөрчүлүк салттуу өнөр дейбиз, салттуу билим бул кылымдан кылымга, муундан муунга өтүп келаткан мурас биздин байлыгыбыз. Анан ушу баткен жери Кыргызстан кол өнөрчүлөр кеңешинин төрайымымын. Ошол республика ичинде көптөгөн биздин кол өнөрчүлөр дагы бириктирген уюм болуп ассоциация, чоң ассоциация болуп эсептелинет. Бүгүн дагы ушул Баткен жерине келген себебим бул жакта баарлашуу, ишеним, укук боюнча жана ушул чек арадагы кол алаңдан кийинки айымдарды бир тынчтык үчүн жана бир тынчтык орнотуудагы бир айымдардын өзгөчө мотивация берип алардын жакшы бир келечекке умтулуусуна салым кошкону келдик. Ошол анткени бул эң маанилүү суроо. Биз кол өнөрчүлүк жөнүндө айтып аткандан кийин мындай тактап айтып кетелик. Былтырдан баштап, былтыр биринчи жолу бизде Баткенде Кыргыз килими деген фестиваль өткөн. Бул эң чоң саамалык, ушул жыл сайын улантуу үчүн дагы чоң максаттар бар. Анткени Баткен элин биз кандай билебиз, кол өнөрчүлүгүн ала турган болсок өтө бай да. Ошол байлыктардын арасынан баардык өнөр жагынан бай, устачылык дагы бар, кол өнөрчүлүктөн айымдарга жана мырзаларга дагы таандык өнөрлөр өтө көп да. Ал өнөрлөрдүн азыр бул мурас катары чети да казыла элек десек чындык болот. Анан ушул Баткен килими бизде дүйнөгө бренд кылуу үчүн бизде Кыргызстан кол өнөрчүлөр кеңеши жана баардык кол өнөрчүлөр бир чоң максат койгонбуз. Анткени мекенде тынчтык болсун, андан тышкары ушул дүйнөлүк брендке чыгаруу бул территория катары, территориальный деп коебуз, территория катары жана ошол жергиликтүү жерди баягы өрөөндү килим мекени кылуу, дүйнөлүк статус алуу биздин чоң максат да. Ошол жыл сайын өтө турган баягы жакшы саамалык улана берсин демекчимин. Чоң рахмат. Мынакей жогоруда килем, Баткен килеми жөнүндө кеп кылып калдыңыз. Албетте Баткен өзгөчө, Баткендин килеми өзүнүн нукуралуулугу анан сапаттуулугу менен өзгөчөлөнүп келет. Жогоруда сиз айткандай жакшы кадамдар болуп жатыптыр. Ушул дүйнөлүк деңгээлге чыгаруу Баткен килемине. Кудайым буюрса ушул багытта кандай кадамдар болуп жатат дагы, кандай сунуш айтат элеңиз ушул өнүктүрүү дүйнөлүк аренага чыгаруу үчүн? Бул килем дүйнөдө бир аналогу жок килем да. Мындайча айтканда мыкты килемдердин мыктысы, колго жазалуусу, лейлептин, Баткендин, кадам жайдын, кызыл кыянын деп биз ич ара бөлгөнүбүз менен бул кыргыз килеми деп атадык фестивалде. Өзү айтып тургандай кыргыз дүйнөсүн дүйнөлүк жеткирүү. Анын арты менен бизде көптөгөн бир жаштарды тартуу, айымдарды колдоо жана сезимдерин
чыгармачылык туюнтулуу аркылуу бир жаңы деңгээлге чыгаруу болуп максат болуп атат. Ошон үчүн баарыбыз биримдикте жана ынтымакта ар бир өрөөндөн райондордо өтөт бул фестиваль. Андан тышкары мындай областтык деңгээлде, анан республикалык деңгээлде, анан дүйнөлүк деңгээлге. Бул мындай кыска-кыска кичинекей тепкичтер бар. Ошо ар бир тепкичи, ар бир кадамы Баткен килемин жана Баткен ушу салттуу өнөрүн, салттуу маданиятын бир өнүктүрүүгө, жандандырууга жана өнүктүрүүгө арналат да. Анан ушул биз убакыттан пайдаланып мен дагы баарын айтып кетет элем. Ким килемди, соккунду билсе, килемге бир өзгөчө махабаты болсо, апалардан же болсо эжелерден, ошо ата бабалардан баягы калган мурасты мындай сактап дагы өткөрүү мүмкүнчүлүгүн кой бербесек да, анткени убакыт бизде ортодо бир балким мындай колдоо болбогон үчүн балким мындай дүйнөгө керек болбой калды деген көп сөздөр айтылат да. Ошон үчүн жүндөр өрттөлүп кетип атат, анан килемди албай калып атат, баалары чыкпай калып атат. Бул мээнет да, чоң мээнет, көз май кетет. Ошонун баарын баалуулукту биз көтөрүүнүн бир чоң максаты айымдарды көтөрүү. Айымдар финансылык мындай бир каржылануу көп болгондо айымдар өзүн дагы мотивация алат да. Ошол бүгүнкү максат дагы ошондой да, биз айымдарды колдосок, анан мурас, салттуу мурасты дагы колдоого биз чоң шарттарды түзүп беребиз да. Чоң рахмат Халим айымга кеп кезегин берсек, мынакей сиздер үчүн айымдарды колдоо жаатында бир жакшы иш алып барып келе жатасыздар. Ушул тууралуу айтып өтсөңүз, аялдар таштыгы үчүн долбоорунун дегеле айымдарды колдоо багытында жүргүзүлүп жаткан иштер. Чоң рахмат, саламатсыздарбы урматтуу угармандар. Биздин Нуржат айым айтып кеткендей, бул долбоор коомдук бирикме, баарлашуу ишеним укук коомдук бирикмеси тарабынан дагы бир долбоор ишке ашып келе жатат. Май айынан бери иштеп келеатабыз. Бул аялдар тынчтык үчүн долбоору. Бул долбоордун алкагында биз ушул бул долбоордун максаты ушу чыр чатактан кийинки кыргыз тажик чыр чатагынан кийинки калыбына келтирүүгө жана тынчтыкты орнотууга ушу айымдардын мотивациялап, айымдарды өнүктүрүү менен мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү. Тынчтыкты орнотууга да алардын салымы абдан чоң да. Ошондуктан биз ошол долбоордун алкагында жалпы жөнүнөн 300 айым бул анкетага тапшырышкан, ушу долбоорго катышуунун аракетинде. Анан ошо Самаркандей, Карабак, Аксай, Ак Татыр айыл өкмөттөрүнөн 30 айым бир топ этаптардан өтүп тандалып алынды. Ушул 30 айымга биз бир нече жолу психологиялык жардам, лидерлик сапаттарды өнүктүрүү, дизайн ой жүгүртүү, бизнести кантип баштоо керек деген түрдүү жогорку деңгээлдеги тренерлерди алып келип ушу семинарларды өткөнбүз. Андан кийин өзлөрүнүн бизнес долбоорлорун жазышып, бүгүнкү күндө алар октябрь айында бүт жабдууларын алышты. Ар бир айымга $1000 жабдуу алып бердик. Бул ар тармактуу. Азыр эжекебиз айтып кеткендей, кол өнөрчүлүк да абдан көп. Жалпы 30 айымдын 14 эле ушул кол өнөрчүлүк тигүү багытындагы чакан ишканаларды ачуу менен тигүү цехтерди иштетүү. Анын бир алтоосу бышыруучу эме, пекарня деп коебуз го. Андан кийин өзүңүздөр аябай ютубта, башка каналдарыбызда көрдүңүздөр, мото такси айым деле ушул үй бүлөгө кириш алып келүүгө мүмкүнчүлүк кеңейтип, өзүнө кандайдыр бир аз акча тыйын табы менен үй бүлөлүк бюджетке салымын кошуп атат. Анан 3 айымыбыз ушул сүт багытындагы азыктарды чыгаруу, 2 айымыбыз ушу айылыскы айылдарыбызда эме азык түлүк дүкөнүн ачты да. Арзан баада ушул келиндерибиз сурамжылоодо да айтып кетишти, ушул алыскы жерге келиндерибиз, жолдоштору Москвада ушу тамак аш ташыганда да, продукты ташыганда да кыйналышат экен. Биз ошо ондой долбоорлорду колдоп бердик. Андан сырткары бул долбоордун алкагында 314 ошо чыр чатактан жабыркаган үй бүлөлөрдүн балдарына мындай социалдык мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга 314 балага кышкы кийим менен жакында таратып бүттүк декабрь айында. Кошумча эле сиздер да мына
Masal Muhammad karajatlarından da görüp atışat boş gerek. O karmandar uşul 4 aylık müddün 3 öysünü aylık müddün dengeyinde satsaldık demilgen işke aşırdık. Bu 1000 dolarlık jabdu alıp verdik. Misal Ahtatır aylık müddünü baldar ayınçasına workout alıp verdik. 90 minge uşul ayındar, kızlar, gelindir, baldarıız uşul oyunu oturgan jabdu ornatıştı. Samarkandaki aylık müddünü uşul ayındar oyunu oturgan fitness klubka 89 мыңга жабдуу алып бердик. Аксай эл өкмөтү болсо, Аксай эл өкмөтүндө Гүлжамал бала бакчасына, эмесине, ашканасына эмерек жок экен. Ошол ашканасын жатак бала бакчага айландырып аткан экен. Ошол демилгелерин колдоп, ашканасын толук муздаткыч, тамак бышыруучу жана идиш аяктар менен камсыз кылдык. Ал эми Карабак мына бүгүнкү күндөрдө ишке ашып жатат. Алар дагы балдар айланчасына жабдуу жасап атышат да. Жакын күндөрдө бүткөрүп айлык мөткө тапшырабыз. Бул деген эмне? Бул деген айымдар аркылуу биз ушул элге айымдардын мүмкүнчүлүгүн кеңейтүү. Айымдардын кол өнөрчү. Айымдарга бир топ эле жакшы болду болуптур деги эле ушул дагы долбоордун келечеги долбоор дагы уланабы, анан айымдар дагы катышуу мүмкүнчүлүгү болобу мындан арадагы? Буюрса, буюрса биздин жетекчилик биздин командадагы ойлонуп ушул долбоордун улантуусун бул Search for Common Grant деген долбоордон Вашингтондон утулган долбоор. Бул жергиликтүү айтып кетиш керек, бул түздөн түз ушул Баткендеги жергиликтүү уюмга биринчи жолу Вашингтондон туура долбоор келип атат да. Ушул долбоордун уландысына кайра жазуу пландары бар. Мүмкүн айымдарды көбөйтөбүз, мүмкүн ушул ишкерликтерди кайра күчөтүү багытында. Кудай буюрса пландарыбыз бар. Чоң рахмат, чоң рахмат. Жакшы иштер аткарылып жатыр. Нурзат айым айтсаңыз деги эле мына кол өнөрчүлүк эселден эле ошол сиз жогоруда айткандай Баткен килеми, анын ичинде эле элек килеми, өнүгүп өсүп ушул муунда муга келе жатат. Бирок соңку мезгилдерде ошол эзелди мурда апаларыбыз ар 2-3 үйдө согуп турушчу, азыр эми азайып баратат да. Эмне себептен ошол килем согуу азайып баратат, анан аны кантип дагы өнүктүрсөк болот? Бул аябай жакшы суроо болду. Бизде Кыргызстан кол өнөрчүлөр кеңешинин атынан биз Нарын Шырдагы деген фестиваль 15-нчи жылы өтөт. Быйыл мара келүүдө 15 жылдан бери фестиваль өткөрүп келатабыз. Шырдакты дүйнөлүк статус алган ошол дүйнөлүк кеңеш бар, кол өнөрчүлөр кеңеши. Ал кеңештен ушул жергиликтүү Нарын өрөөнү Шырдак мекен деген статус алган. Бул Кыргызстан үчүн чоң мындай жетишкендик да. Анан Ысык Көл өрөөнү Бозүй мекен деген дагы статус алынган. Ушул эки статус, бул Ысык Көл өрөөнү Бозүй мекени деген бул фестиваль 3-үнчү жолу өтүп жатат быйылчы. Анан Таласта Алакис фестивалі, Жалал Абадта Терметар фестивалі, Ош өрөөндө бизде шаарда жана областтын ичинде Жибек жолу кербени деген кол өнөрчүлүк фестивалі бар. Андан тышкары ушул чүйдө көз кайрыктар өтөт. Токчулуктун белгиси катары баардык кол өнөрчүлөр, баягы багбандар өзүнүн түшүмүн жыйнаса, кол өнөрчүлөр болсо ошол жака фестивалга өзүнүн буюмдарын алып барышат. Бир жылда кандай бир ийгиликтерге жетиши болуп атат да, дүйнөлүктө дагы. Ошол себептен биз дагы чоң максат койгонбуз. Кыргыз килеми деп Баткен килемин дүйнөлүк деңгээлге жеткирүү, статус алуу. Бул чоң жетишкендик болуп атат. Анан ушул саамалык эч качан токтобой, баягы фестивалдын ичинде сынак дагы бар. Бул билесиздер, сынак айымдардын арасында деле бир күрөшкө ким жакшы жазат, ким мыкты жазат, ушундай сынактар дагы адамды жакшыга шыктандырат экен да. Ошон үчүн былтыр өткөргөндөн баштап көптөгөн суроолор болуп атты. Анын үстүнө биз ошо кооалаң болуп атканда баягы Баткен килемдерин арзан сатып аласыздарбы деп чалуулар болду да. Биз 2 ай убакыттын ичинде чалышып турдук. Таанылбай эле Баткенде мындай ысык линия болдук да. Сатпагыла, биздер сиздерге колдоо жөнөтөбүз, сүйлөшүп турдук. Тааныбаган айымдар менен эле 2 ай сүйлөштүк да. Биз сиздерге фестиваль өткөрөбүз деп ошол кудай буйруп ошол фестивалды дагы өткөрүп алганыбызга аябай сүйүндүк. Эмнеге дегенде бул кандай бир чоң жол болду да бизге дагычы. Анткени айткан сөзүбүздөн баягы сөздөн ишке өтө турган убакыт, жоголуп бара жатканы дагы жанакы материалдык эмес,
бейзат мурасты бул жандандыруу биз көзгө көрүнбөгөн нерсе да, бирок жан дүйнө үчүн эң маанилүү нерсе. Ошон үчүн Баткен Килемин дүйнөлүк бренд кылуу максатыбызга биргелешип жетели да. Ошол кол өнөрчүлүү бизде жамааттарыбыз бар. Баткенде дагы биз дагы билбегендерди дагы чакыра кетебиз, ошол уюмга бизге дагы кошулуп мындай маалыматты алуу, информат биз маалыматтын доору да, санарип доору, анан масштабдуу бул улам көбөйтүү да. Бул бак дарак дагы өсөт да. Бардык өсө турган нерсе, өскөн нерсе жандуу да. Анан унутулуп бараткан нерсе жансыз болот да. Ошону жандандыруу деп айта кетебиз. Анан бүгүнкү сиздерге да Кыргызстан Баткенден башталат деп айтып жүрөбүз. Ошон үчүн бир кол өнөрчүлүк керамика белек бар эле, сиздердин студияңыздарга берип кетелик. Чоң рахмат, ыраазычылык билдирели. Ошол кыргыз кол өнөрчүлүгү кылымдан келаткан өнүгүп өссүн деген тилекти айталы. Мынакей айтып калдыңыз жогоруда, өткөн жылы ийгиликтүү Кыргыз килеми фестивалын өткөрүп алдыңыздар. Бул жылы да өтөт да. Анан туристтердин кызыгуусу кандай болду ошо килемге? Биз биринчи өткөрүп алдык, аябай толкундануу болду. Баткен жеринде келишим биринчи болчу. Баарын мындай телефон аркылуу баягы уюштуруу мүмкүнчүлүктөр болду, анткени көп деле каражат жок эле. Бирок ошого карабастан айымдар бирин бири колдоп, бирин бири сүрөп, шыктандырып атып ушул фестивалды өткөрүп алдык. Биринчи айында келгени дагы бизге сонун болду да. Жыл сайын өткөрүлүп, жыл сайын бул токтобогон бир кербен болсун деген ниеттебиз. Быйыл дагы сүйлөшүүлөр азыр болуп жатат. Өкмөт тарабынан дагы бизди колдоого алып жатышат. Меценаттар бар. Баткенди мындай баарыбыз сөз менен эле айтып келатабыз, Баткенди колдойбуз, колдойбуз. Мына колдоочу бак бир айымдардан да башталып атат. Анткени бул өнөрчүлүктү көбүнчөсүн айымдар жасайт да. Анан салттуу өнөр болгон үчүн ар бирөөсү билет. Баягы кичине идиреги барлардын баары эле согуп баштаса эле ушул термелерди терип, шырдактарды шырып, килемдерди согуп баштагандан баштап эле бул жанданып бир сонун деңгээлдерге жетет да. Бул фестиваль кандай туристтерди чакырып жатабыз. Бизден ушу кыргыз шырдагы фестиваль аябай чоң турист тартат. Дүйнө жүзүнөн дагы репортаж жүргүзүшөт. Ошол эле бул Баткен жеринде болот да. Биз дагы ушул сонун жерлерибиз бар. Былтыр дагы кол өнөрчүлөрдүн чакырып бизде кол өнөрчүлөр деле Баткенге келбеген, биз Кыргызстан мындай кичинекейлөргөбүз, бирок Баткенден ысык көлгө, ысык көлдөн Жалал Абадка бири бирине конокко чакыруу болуп атат да. Анан баягы таанышуу болуп аябай мындай баары качан барабыз деп дагы көп азыр кайсыл числодо болот, анын баарын такташып атабыз. Анан кийин бул баарыбыз колдосок сонун деңгээлге жетет да. Жыл сайын өтөт деп биз дагы сөз беребиз, колдон келишинче баарыбыз аракет кылабыз да. Чоң рахмат. Эми Халима айым айтсаңыз, мына ушул облус аймагында сиздер ушул айымдарды колдоо жаатында жакшы иштер жүрүп жатыптыр деги эле биз кайрадан темага келсек, ушул кол өнөрчүлүгү өзгөчө айымдар арасында кол өнөрчүлүктүн кайсы түрүнө басым жасап, анан келечеги кандай сиздин пикириңизде? Чоң рахмат. Биздин да ушул Нурзат айымды чакырганыбыз максатыбызда эле ушул 30 айымыбыз өзүнүн ишкердигинин жарымынан көбүсү мына кол өнөрчүлүк менен тигүүчүлүк менен алектенген айымдарыбыз. Биздин айымдардын ичинен ушул айымдарга шык берип, дем берип, мындан ары да өркөндөтсөк. Анткени эжекебиз айтып кеткендей, баарында эле ар жагында ушул энеси, чоң энеси үйрөткөн шыгы бар экен да. Ушул баштап көрсөтүп, буну өнүктүрүш керек деп көрсөтүп, андан сырткары азыр санарип мезгили дегендей, мен окусам эле, билим алсам, үйдөн отуруп деле ошол ишимди, ишмердүүлүгүмдү баштап, анан жөн эле үйүндөгү баласына мисалы үй бүлөсүнө кемзелерди тигип
көрсөтүшөт да группаларыбыздачы. Мен муну тиктим, көрүп туруп эле, жобузум YouTube'dan көрүп үйрөнүп эле мына кемзелди тиктим, кызма тик бердим, кеп такая тиккен кыздарыбыз бар. Бул деле ушул өнөрлөрү бар ар жагында. Атын апасы чоң энеси үйрөткөн өнөрлөрүм. Ага бир аз билим керек да. Билим анан мындай мотивациялык жолугушуулар керек. Эгер де ушул жолугушуулар баймай-бай болуп, анан кандайдыр бир команда түзүлүп, биз WhatsApp аркылуу сүйлөшөбүз да командаларыбыз менен. Анан ушул группаларыбыз көбөйүп, окуйм деген кыздарыбыз эле көбөйсө, бул өнүгүп кетет. Анткени көп акча каражатын талап кылбаган өнөр. Бул эзелтеден бар, согуп жүргөн келем кыздарыбыз да бар. Аларыбыз деле баштайт элек. Бир аз эме шарт керек экен да ага. Бир аз шарт болсо эле буюрса бул эжекем айткандай колго алынып, ошол нукура буюм азыр бардык элдер арасында бааланып атат да. Нукура эмелер, панолор, мисалы, нукура жасалган эмелер, буюмдар, сумкалар, ушул түрү көп да. Аны бир аз айымдарыбызга билим беришибиз керек да. Ошентсек эле кетет деп ойлойм. Чоң рахмат. Албетте ушул үй бүлөсүндө бала чакасынын кашында туруп эле ушундай кол өнөрчүлүк менен каржы булагын толуктаса болот. Айтсаңыздар эми ушул айымдар, бардык эле айымдар катыша алабы ушул сиздердин окутууларга? Азыр биз тандап алган ушул 30 айымыбыздын бир жолго койсок, мына биз Нурзат айым менен сүйлөшүп атабыз. Бул долбоордун алкагында жүргүзгөн иштерибизден сырткары дагы ушул айымдарыбызды ушул фестивалга даярдап, андан сырткары айымдардын мүмкүнчүлүгүн кеңейтип, башка булактар менен да байланыштырып, мүмкүн башка облустар менен да тажрыйба алмашуу мүмкүнчүлүгүн түзүп, онлайнбы, кандайдыр бир башка платформаларда мындай тажрыйба алмашуулар болсо, бул калган айымдарга да мүмкүн дагы бир анкета, ссылка болот. Ошол сыяктуу бул өнүктүрүүгө дагы бир жол да. Айымдарыбыз үйдө отуруп эле бул ссылка эмнеге келиптир, муну мен катыша албайм да деген ойдон арылып эле аракеттенип көрүш керек. Ошо шыгы бар айым эле өзү дагы бир аракети болуш керек да. Качан өздөрүндө дагы бир сезим, аракет, мен да жасай алам деген бир сезим болсо, бул өнүгүп кетет. Демек аракет изденүү болгондо гана өнүгүп кетет. Айтсаңыздар эми ушул кыргыз килимин мына Иран дүйнөлүк аренага чыгарып, Иран килимдеринин деңгээлине жеткирүү дегендей ушундай багытта келечекте пландарыңыздар болсо айтып өтсөңүздөр. Бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна келип атат. Көрсөтүүнүн соңунда дагы телекөрүүчүлөргө сунуш пикирлер, ойлор болсо айтылсаңыздар. Дүйнө жүзүндө эң мыкты килем бул кыргыз килими болот да. Анткени ар бирин өзгөчөлүк бар. Ошол ар бир түшүрүлгөн ою бул искусство аркылуу баян, жан дүйнөсүнөн чыккан оюларды түшүрөт да. Андан тышкары бир ушул конкурстун алкагында бир мурас килемдердин да конкурсу болот. Ал үйүндө сактап калган, кандай килемдер сакталган, кандай мындай мурас катары дагы колдонуу, жакшы колдонгон айымдарга дагы сыйлыктар бар. Анткени биз ошол китеп жол болсо, китептерди түзүү, электрондук китептерди түзүү, оймо чиймелердин бир баяндары жөнүндө дагы маалыматты түзүүдө маалымат жок болуп атат да. Ошол база данных деп коебуз, ошол база данных түзүүдө биз сүрөттөрдү дагы чогултуп, анан автордук укук жөнүндө ар бир килемдин болобу бир жаратман буюмдун да авторлору бар да. Андан тышкары азыр креативдүү экономика деп коебуз, ошол эле килем техникасында согулган, бирок автордук жумуштар да болуп калышы мүмкүн да. Аларга өзүнчө да сыйлык бар. Бул кандай десем, чыгармачылык туюндуруу аркылуу кол өнөрчүлүктү өнүктүрүү, бул чоң максат да. Ал шыктандырып ушул улам жыл сайын, күн сайын бул өсүү жолуна түшүп алсак, андан кийин дүйнөнү биз билебиз, эң кымбат сатыла турган килемдер бул баткен килеми болушу толук ыктымал да. Ошого кичинекей кадамдар менен чоң ийгиликтерге жетелик. Чоң рахмат, ийгиликтер коштосун.
Kolun örçülük, şu lapalarızdan kalan kolun örçülük, önügü bölüsübe. Batkeniz tanış bolsun, sizlere rastlılık bildireyle. Vaktınızlarda bölüp, studiyamıza gelip bergeninizler için. Çok rahmet. Kadırman tele görücü, şunu benim bizge bölümün vaxt sonuna gelip getti. Biz bugün oğustağı, oğuz çevirler arasında kolun örçülüktü, önüktürü, keleçegi, cana, manisi, temanı kağıtta gelip kıldık. Alem studiyamızın konukları Nurzat Cembek kızı, Kırgızstan kolun örçülür kengeşinin törayımı. Oşunda öyle Halim Osmanova. Ayaldar tınçlık üçün Dolboğurunun koordinatörü bugün bizde konukta oldu. Bir ünlü men Bermet Manasova apardım. Kelerge bir üydön amandaşkanca salamatta kalınızlar. Salamat.